Учурда президент кол койгон жарлыкка ылайык ар бир кыргызстандык үйлүү болуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Дал ушул тапта жалпы Кыргызстан боюнча 24 439 адам мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан үйлүү болуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп отурат. Кантип жана кандай шартта, алдыда айтып беребиз. Сиз «Президент Жапаров» программасын көрүп жатасыз. Аты жөнүм Мажит Матраимов, биз эфирдебиз. Бул жерде азыр 11 блок салынып атат, 18 этаж. Ар жакка чейин, э? Ооба, бул жерде проектини биз проектиден отклонение эле кылбайбыз. Мына өзүм, мен ушул жердин прорабы катары постоянно ушу конструкцияларын өзүм өз көзүм менен карап, текшерип турабыз. Баягы жөнөкөй жанагынтип мындай эмени, тумбаны куюп алып, анан кирпич койгонго караганда эртерээк болот окшойт, э? Мунун эрте болгон себеби узунунан кеткен стена дагы, туурасынан кеткен стена дагы бир куюлат турбайбы, э? Бир куюлат. Анан каркас 20 сантиметрден ячейкалар, каркас, арматура байланат, опалубка коюлат, сразу куюлат да. Ошондо бул баягы эзилип отурбайсың ар бир колоннаны куюп өткөндө. Жана эме, сөзүңүзгө аралыңыз, жана айтып атышпайбы, бул ушундай кылып бетондон куюп коясыздар, анан бул кышында суут болот экен Жок. депчи. Бул биринчи мынау подвальный этаж 40 сантиметр, а жогорку этаждар 30 сантиметр. Мунун сыртынан 10 сантиметр базальт утепление болот. Базальттын сыртынан сетка кагылып туруп, анан кийин шыбалат, шыбалып туруп, анан кийин текстура жасалат. Бул жылуулук жагы жылуу эле болот. Биздин планыбыз боюнча июнь, июль айларга дегенбиз, бирок сентябрга ушул 11 блок бүтөбүз деген планыбызда бар. Эми мүмкүнчүлүгү бар жарандарыбыз үлүштүк катыш аркылуу өз батирлерине ээ боло алышат. Кантип? Алгач батирдин жарым акчасын төлөп, калганын 10-15 жылга чейин ипотекалык шартта төлөй алышат. Мындай жол менен эң көп дегенде 2 жылга чейин өз батирлерине кирип жашай алышат. Эң сонун шарт, туурабы? Болбосо буга чейин алдамчы компаниялар элдин акчасын үлүштүк катыш деп чогултуп алып, уйдан жок же уй байлаган жиптен жок, элдердин акчасын бербей же үйдү курбай убайымга салышчу. Эми жарандардын батир алуу маселесин мамлекеттик ипотекалык компания колго алды. Кепилденген, коопсуз жана ишенимдүү. Булардын баардыгы президент Садыр Жапаровдун кол койгон жарлыгына ылайык ишке ашууда. Келечекте үйгө муктаж болгон жарандарыбызды камсыз кылуу үчүн өлкөнүн баардык аймактарында, 40 райондун борборлорунда, 32 кичи шаарда, жети облустун борборлорунда мамлекеттик ипотекалык кызмат аркылуу көп кабаттуу үйлөрдү куруу иштери башталат. Президенттин бул маегинен кийин мамлекеттик ипотекалык компанияда кеңеш алып кезекке тургандардын саны эселеп өскөн. Жетекчи баш болуп келген жарандардын суроолоруна жооп берип жатышат. Журналисттер келиптир, тартып деп, тартып койгула, капатпайсыңар. Ар бир адамды кабыл алып, жанагындай очередьке туруп, түшүндүрүп, анткени консультация бериш керек да. Кандай адамдар ала алат, кандай документти топтош керек, эмне деген критерийлерге жооп бериш керек. Айтор, баягы мыйзамдын жол жобосун ушул жерден баарына түшүндүрүп берет. Түз эле ушул жака келет жана сырттан очередь болот, анан бияка келет, бул жерден электронный кезекке турат. Бул жерде көбү айтып атпайбы азыр: кезек кандай кезек? Кезек деген электронный, мына сервер, аны эч ким алмаштыра албайт. Буза албайт. Буза албайт, анткени компьютер ал адамдын желаниясын укпайт, ал только өзүнүн математический баягы заданный программа менен иштейт. Агай, президенттин жарлыгынан кийин күнүнө канча адам ушул жерге келип атат? Күнүнө бизге азыр 300-400 адам келип кезекке туруп атат. Үй алууну каалагандар кандай кызматты аркалабасын, жашаган жерине карабай кезекке тура алышат. Айрым жарандар канчанчы кезекке жеткенинен кабар алуу үчүн да келишкен. Май айында, июнь айында бир бияка Токтогул көчөсүндө бир регистрация кылбады беле, ошондо эмелерибиз катталганбыз. Анан ушу фамилияларды текшерсекпи деп келгенбиз да, барбы, жокпу, компьютерден өчүрүп койдубу, өчүргөн жокпу. Атыңыз ким? Сыргак. Канча жаштасыз? 23. 23. А бул жака? Жаңы турайын деп келдим. Кезекке турайын деп келдиңер. Кайсыл жакта иштейсиңер? Студентсиңерби же иштейсиңерби? Мамлекеттик чек ара кызматында, э? Мүмкүнчүлүктү колдонуп калалы деп келдик биз. Бойдокмун. Ошол. Кезекке тургандан кийин. Кайсыл жакта иштейсиз? Университетте. Университетте мугалим болуп иштейсиз. Бизде өзүбүздүн мониторинг боюнча абдан көп экен да баягы үйгө муктаждар. Анан биз азыр жанагы долевой строительствону да ачпадыкпы? Ооба. Долевой строительство — бул үлүштүк курулуш. Үлүштүк курулушту ачкандан кийин ошо үлүштүк курулуштан дагы үй алабыз деген адамдар абдан көп. Мисалы үчүн, бизде арзаныраак болот рынокко караганда, анткени рынокто жер наркка отурса, бизде жер наркка отурбайт. Бул жеңилдик да, мындан өткөн жеңилдик, мындан өткөн камкордук жок да. Эми бекер эле берип коюп, бекер берейин да, эми дүйнөдө жок андай бекер эле үй таратат деген. Эми суроо. Мына жарлыкты окудук, көрдүк. Эми мен жөнөкөй жаранмын, эч жерде иштебейм, бирок кайсыл бир деңгээлде үй алам деген токтоп койгон акчам бар. Сиздерге келдим, эмне документтер талап кылынат? Паспорт гана. Анан бизде, өзүбүздө азыр цифровизация деген жакшы болуп турбайбы. Мурун баягы справка алып кел десе, биз азыр өзүбүз эле база данныйдан, госрегистрдин база данныйына кирип, мисалы үчүн, сенин үйүң барбы, никең барбы, колуктуңдун үйү барбы, билип коебуз. Сен калпты айта албайсың, жакшырып жаба албайсың. Мисалы үчүн, үйүм жок деп айтсаң, басканда эле үйүң чыгып калат. Айтасың: «Баатыр, бул эмне?» Болбойт, анткени бул мамлекеттик жеңилдик да, камкордук да. Анан мамлекет ушундай арзан кылып, көпкө созуп, жеңилдик кылып берип аткандан кийин көп адамдар аракет кылат алабыз деп. Анан бул камкордук үй жокторго болуш керек да, адилеттүүбү же үйү барларга дагы алыш керек да. Анан болбойт да эми. Учурда өлкөнүн бардык аймактарында көп кабаттуу үйлөр мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан курулууда. Эң негизгиси, мамлекеттин мындай кадамы айдоо жерлерибизди сактаганга өбөлгө түзөт. Жер тамсалып жайылбай, көп кабаттуу үйлөрдү куруп, бийиктикке карай өсүүгө бет алабыз. Кыргызстан тоолуу өлкө экенин эске алып, дүйнөдө адам саны өсүп, жер тарып жатканда, президенттин бул чечими — мезгил талабы. Айназ үчүн бул күндөр жашоосунун жаңы барагы. Ал өзүн жаңы туулган баладай элестетип жатканын жашырган жок. Себеби жан кыйнаган оорусунун диагнозун укканда бир топ убакыт өзүнө келе алган эмес. Бирок бөйрөгүн алмаштыруу үчүн каражат топтоп, чет өлкөгө камынып жүргөн. Анан бөйрөк оору боюнча болсо, трансплантация боюнча, эмне десем, күткөн эмес мен чындыгында. Акчабызды эми салалы деп атсак, ушинтип күтүлбөгөн жерден министр келип калды. Ушундай бекер болот деп калгандык деп калды. Анан бул биз үчүн мындай күтүлбөгөн чоң белек болду окшойт бул. Ушул тапта Айназ сыяктуу бөйрөгүн алмаштыра турган бейтаптардын тизмеси даярдалып бүттү. Каражат Каржы министрлиги тарабынан бөлүнөт. Тизмеде 120 адам бар. Бул жарандардын баары казынанын эсебинен операциялары бекер жасалат. Президент Садыр Жапаров мындай чечим бөйрөк ооруларды сакайтуу менен гемодиализге кеткен чыгымдар азаярын айткан. Бүгүнкү күндө гемодиализ алып жаткан жарандарыбыздын ар бирине мамлекет бир жылда 14-15 миң доллар сарптоодо. Ошондо жалпы суммасын эсептесек, 2500 кишиге 3 миллиард сомго жакын каражат кетип жатат. Ошондуктан донор тапкан бейтаптарга 7-8 миң долларды мамлекет берип, четинен бөйрөгүн алмаштырып, сакайтып чыгара берсек, аларга кеткен чыгымдар дароо токтойт. Келаткан жумада эки бир тууган, ал жерде 40ка чейинки жашта, агасы инисине берип атат. Өткөн жумада анализдер келген. Ошо буюрса, бул биздин бейтаптарды эртең үйүнө жиберсек, суббота күнү биякта уборка кылып туруп, биринчи күнү жаткызабыз. Анан төртүнчү күнгө пландайбыз, буюрса, операцияны. Андан кийинки пара уже айдын аягына туш болуп калат го болжол менен. Ооба, бөйрөк алмаштыруу операциясы чет өлкөдө эбегейсиз каражат турат. Маселен, Индия менен Түркияда 24 000 доллардан 35 000 АКШ долларына чейинки каражатты талап кылат. Бүгүнкү күндө операциялар жергиликтүү дарыгерлер тарабынан жасалууда. Учурда саламаттык сактоо министри Түркия тарап менен макулдашып, бул максатта адистердин экинчи тобу Түркияга окууга жөнөтүлүүдө. Акысыз кылып бер деп өкмөттөн бизге акча бөлүнүп берди. Ал 7,5 миң доллардан. Бул деген оорулуу жаткандан баштап операция кылынып, операциядан чыккандан кийин бир айдагы бериле турган обследование менен дарылар ошонун ичине кирет. Азыркы кезде 120га жакын жарандар даярданып атышат, донорлорду издеп атат. Анализдерин берип атат. И ошолордун баарын көрүп туруп, Садыр Нургожоевич айтты: канча адам гемодиализ алып аткан адамдар муктаждыгы болуп, боор алмаштырам десе, ошолордун баардыгына мамлекет төлөп берет. Эске салсак, Кыргызстанда алгачкы ирет бөйрөккө операция жасоо колго алынып, февралдын башында 22 жаштагы бейтапка биринчи акысыз бөйрөк алмаштыруу операциясы ийгиликтүү жасалган. Учурда 2,5 миңден ашуун кыргызстандык гемодиализ алып жатат. Гемодиализдеги жарандардын баардыгынын бөйрөгүн бекер алмаштыруу пландалууда. Биринчилерден болуп бул бөйрөктүн оорусу кичинекей төрөлгөндө деле гломерулоцит деп коет, ошолор менен төрөлүп калышы мүмкүн, ошолор деле. Ар кандай болбу, э? Ар кандай. Экинчилер болсо, баардыгы эле оорубаш үчүн спорт менен заниматься этиш керек, организмди күчтөтүш керек, иммунитетти күчтөтүш керек, суукка турбаш керек. Эң эле жаман жер бул суукка тийип калгандан кийин, ооруп калганда эле инфекция кирсе, бүт баардык инфекциялардын баардыгы бөйрөктөн тазаланып турат, и ошон үчүн анан бөйрөккө барып тиет. Заңгыраган имараттын алдында тизилген погончон кызматкерлер үчүн бүгүнкү күн өзгөчө болду. Бишкектин Свердлов райондук прокуратурасы эми дал ушул жаңы имаратта иш алып барышат. Саламатсыңарбы, жолдоштор! Мыйзамдардын так аткарылышы, адамдардын укуктары менен эркиндигин, мамлекеттин кызыкчылыгынын корголушу укук коргоо системасынын, анын ичинде прокуратура органдарынын кынтыксыз ишинен түздөн түз көз каранды. Коррупция менен күрөшүү, мыйзамдуулукка так көзөмөл кылуу менин негизги талабым болгон. Бирок бул талаптарды ишке ашыруу үчүн алгач шарт түзүп берүү керек эле. Анткени кызматкерлерге жоопкерчиликти жүктөөдөн мурун алардын кызматтык милдетин так аткарууга көмөкчү боло турган шарттарды түзүү бул мамлекеттин иши. Прокуратура кызматкерлери мыйзамдын ишенимдүү сакчылары катары коомубузду адилетсиздиктен жана мыйзамсыздыктан коргоп келгендиктен, прокуратурасыз мыйзам үстөмдүгүн орнотуу мүмкүн эместигин баса белгилей кетейин. Үч кабаттуу жаңы имарат кызматкерлердин иштөөсүнө керектүү заманбап жабдуулар менен жабдылган. Азыр алардын иштөө шарттары эл аралык стандарттарга жооп берет. Буга чейинки имаратыбыз, айтылып кеткендей, 1962-жылы курулган болчу жана ишмердүүлүккө ыңгайсыз болчу. Эмне дегенде, ар бир кабинетте эки, үч, төрттөн кызматкер отуруп, бул прокуратура кызматкери гана эмес, жарандарга да кыйынчылык туудурчу, жарандарды кабыл алууга шарттар жок болчу. Азыркы учурда ушундай заманбап жаңы имарат курулуп, эмгектенүүгө бүт шарттар түзүлүп, ушу мыйзамдуулукту алдыга жылдырууга бүт кызматкерлер өз күчүн колдонот. Маселен, ушул жаңы ачылган Свердлов райондук прокуратурасында эртең менен кызматкер саат канчада жумушка келди, канчада кетти, ушул жерден билип турат. Жана дагы бул жерден атайын чип менен эмес, ушул жүзүнөн таанып, ушул кайсыл кызматкер кайсыл бөлүмдө иштейт, ошонун баардыгы ушул жерден кирип чыкканда билинип турат. Мамлекет башчынын айтымында, бүгүнкү күндө жеке ишкерлердин мыйзамдуу кызыкчылыктары прокурордук көзөмөлдүн негизинде ишенимдүү корголууда. Ошол эле учурда бюджеттен уурдалган миллиондор мамлекетке кайтарылат. Аныкталган зыянды өндүрүү бул прокуратура органдарынын негизги максаттарына кирбейт. Бирок ошентсе дагы, буга карабастан, 2023-жылы прокуратура органдары жалпысынан 17 миллиард 979 миллион сомдук зыян аныктаган. Анын ичинен 16 миллиард 923 миллион сом өндүрүлгөн. Бул сумманын 4,5 миллиард сому акчалай түрдө, ал эми 12 миллиард сомдон ашыгы мүлктөр түрүндө өндүрүлгөн. Ал арада Кыргызстандын прокуратурасынын тарыхында биринчи жолу Башкы прокуратуранын юридикалык академиясы түзүлдү. Анын негизги милдети — кадр саясатын иштеп чыгуу. Академия прокуратура системасында гана эмес, юстициянын, укук коргоо органдарынын жана сот системасынын адистерин даярдайт. Жылына биз азыр адамдын санын, проректор, ректорлорду даярдаганбыз. Азыр окуу пландарын иштеп атат, кандай факультеттерди ачарыбызды, жаңы факультет, окуу методдору жаңыча болорун. Өз кезинде бул аракеттер өлкөдө мыйзам үстөмдүгүнүн артышына жана кесипкөй кызматкерлердин көбөйүшүнө шарт түзөт. Ушул тапта Кочкор райондук прокуратурасы, Баткен гарнизонунун аскердик прокуратурасы, Талас облустук жана Чоң Алай райондук прокуратуралары үчүн административдик имараттар курулган. Учурда административдик имараттардын 70% капиталдык оңдоодон өттү.